22 жаштагы азамат жакында гана унаалуу болду. Бирок машина сатып алгыча ал интернет алдамчыларынын тузагына илинген. Айтымында көздөп жүргөн унаасын интернет сайттардан таап, ИИС менен WhatsApp аркылуу сүйлөшөт. Кардар көп болуп жатат деген сатуучу азаматты электрондук капчыкка алдын ала акча которууга көндүргөн. 50,000 сомдой каражатты которор замат экинчи тарап менен байланыш үзүлгөн. Бир маалда мага машинанын эси чалды. Эси машинаны ала турган болсоң мага акча котор деди Зататек. Макул деп мен эмбанкына бир 50,000 сомдой котордум. Мен өзү токмоктон чыгып атат элем. Токмоктон Бишкекке ушул жерде турам, ушул жерге келип алып кет деди машинаны. Макул деп мен Бишкекке келгенде машинанын эсине чалганда машинанын эси номери өчүк болуп калды. Кечке мен машинанын эсине чалдым. Телефон өчүк болуптур, кайра-кайра чалдым. Кайра өчүк болуп калды. Гетконтакттан караганда мошенник шылуундар экенин билдим. Ошол билгенде эле сразу милицияга барып арыз жаздым. Бул интернет аркылуу алданган бир эле адам. 1000 сомдон баштап миллиондогон акчасын алдырып койгондор өлкө боюнча миңдеп саналат. Интернет аркылуу алдамчылык менен алектенген шылуундар улам жаңы ыкмаларды жана схемаларды ойлоп таап жатышат. Алар адамдардын ишенчектигинен пайдаланып, ар кандай жарнамалык акциянын шылтоосу менен көңүлүн бурдуруп алдап кетүүдө. Алдамчылык менен шугулдангандар муну менен эле чектелбестен, президент Садыр Жапаровдун жана башка таанымал инсандардын атын жамынып, социалдык тармакта көз боемочулук кылып жатышат. Көбүнесе жасалма интеллекттин жардамы менен керектүү адамдарды өздөрү каалагандай сүйлөтүп, кылмыштуу жол менен акча табуу максатында колдонууда. Өлкөнүн белгилүү адамдарынын атынан жамынып, ушундай утушка ээ болдуңар. Ан үчүн силер бизге атайын ушундай определенный бир сумманы айтып, ушунча акчаны бизге которушуңар керек задаток. Анан кийин бул деген баягы салык деп дагы алдаган учурлар болуп атат. Бизге налог төлөсөңөр, анан ушул утушту ала аласыңар деп кандайдыр бир сумманы өздөрүнө которуптуруп алат, же болбосо бир эсеп счет, же болбосо телефон номерлерин жөнөтүп, ушундай дагы учурлар пайда болууда. Таанышыңыз кырсыктап калды, банктан чалып жатабыз, лотереядан утуп алдыңыз. Булар киберкылмышкерлердин алдамчылык аракеттеринин эң кеңири тараган схемалары. Кандай жол менен болсо дагы кызматын сунуштап жаткан тарап алгач банктык картанын номерин жиберүүнү суранат. Мындан улам Ички иштер министрлиги маалыматты тактамайынча эч кимге банктык карта тууралуу маалыматты бербеш керектигин эскертет. Шылуундарга алданып калбаш үчүн жарандар андай чалган учурларда ал маалымат текшериш керек. Эгерде жакын туугандарыңыз же бирөөлөр ушундай кырсыкка учурады, же болбосо ушундай утушка ээ болдуңуз деп бир компанияны жамынып чалган болсо, заматта расмий мисалы кандай гана компания же болбосо мекеме уюм болбосун, ал жердин баягы расмий пресс борбору же болбосо өкүлдөрү болот. Ошол өкүлчүлүгүнө кайрылып ал маалыматты такташ керек да, эч убакта шашпастан. Алдамчылар жабырлануучуларга ар кандай жол менен кысым көрсөтүүгө умтулушат. Тагыраагы шаштырып, чаташтырып жана коркутуу аракетин көрүшөт. Эгерде сиз алдамчыларга туш болгонуңузду баамдап калсаңыз, дароо 24 саат бою иштей турган 102 кыска номуруна чалыңыз. Автандил Бактыбеков, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.